Акчаны бир адам табат, бирок сен той берсең дүңгүрөтүп, жылкы баккан адам акча алат, кой баккан адам акча алат, боорсок жасаган акча алат, нан жасаган акча алат, кийим тиккен, баары тойго барабыз деп аялдар кийим берет да, каш боегон, кирпик таккандар акча табат, таксисттер акча табат, ырчылар акча табат, музыканттар. Сенде студиясы бар балдар фильм тартып калды. Love story деп коет. И ошентип эменин убагында, мен азыр статистика бир жерде бар, союздун убагында Бишкек шаарында алты ВИА, вокально инструментальный ансамбль деген коллектив болсо, азыр 1000ден ашып кеткен. Ырчы, чоорчу, сөз мастерлери жана тамадалар. Бул бүтүндөй тармакты мындай пайда ошол аркылуу бөлүнөт.